Салам, достор! Сиздер сайтта отуруп акча тапкыңыздар келсе, мен сиздерге ушул GetLike сайтты сунуш кылам. Анткени бул жерде без вложения эле иштеп акча тапсаңыз болот. Мисалы, мен чыгарган акчаларым мына жерде рубль выведено, 8011 рубль чыгардым уже. Ушул убакка чейин 28-августта катталганмын. Ошол боюнча бүгүн 15-октябрь болуп жатат. Ушундай сайттарда бекер эле иштесеңиздер болот. Бул жерде биз кантип иштейбиз? Через интернет иштейбиз, через Инстаграм жана ВКонтакте аркылуу задание аткарып, биз акча чыгара алабыз. Ал үчүн «Биржа заданий» дегенге кирип, ушул жерде мына «Инстаграм», «ВКонтакте» деп турат. Ушул экөөнүн тең иштесеңиздер болот. Жана мен азыр Инстаграм аркылуу иштегенди көрсөтүп берейин. Ал үчүн алдыңкы менин видеолорумда кеңири кантип катталабыз, кантип привязка кылабыз, ошол жөнүндө көрсөтүлүп берилген, көрсөңүздөр болот. Азыр мына жерде, мисалы, 10 дегенди басабыз. Басканда проверка болуп, «Выполнить» дегенди басабыз дагы, биз ушинтип эле заданияны аткарып кете беребиз. Мына, подписки болуп турмун, «Подписаться» деген чыгат. Ошо «Подписаться» басып туруп эле, «Проверка» дегенди басып коесуздар. Ушул жерден мен Инстаграмдан мына «Задание успешно выполнено» деп чыкты. Ушинтип ВКонтакте аркылуу деле ушинтип эле иштейсиздер. ВКонтактеден деле мындай басып туруп, «Выполнить» деп туруп эле, подписаться болуп, лайк басып, ошентип иштесеңиздер болот. Мына, плюс дегенди басабыз. Мына, уже группага кошулдум. Кайра назад басып туруп, «Проверить» сөзсүз түрдө басыш керек. Мынакей, эми акча чыгаруу жолун көрсөтүп берейин. Бул жерде 134 дегенди басканда, мынакей, мына жерде мындай басканда эле азыркы иштеген акча сразу көрүнбөйт да. Ошо телефонду бир обновить кылганда экранды же болбосо мына ушуну басканда, анан кийин общий суммабыз көрүнөт. Бул жерден «Вывод» дегенди басып туруп, 136 деп жазабыз. Акчабызды чыгарыш үчүн кайсыл жака чыгарабыз? Киви кошелек, Яндекс кошелек, Вебмани, банковский карталар, мобильный телефон, только Россиядагылар үчүн Пайер капчыгына чыгарсак болот. Мен, мисалы, Пайер капчыгын тандайын. Бул жерде Пайер капчыгын тандадым дагы, Пайер номеримди жаздым бул жерге. Андан соң «Отправить заявку» кылып коем. 136, 130 сом түшөт экен, 136 рубльдан 130 рубль түшөт экен, себеби комиссия 4% деп жазылып турат. Мына, «Отправить заявку» дейбиз дагы, ылдыйраак жылганда мына «Заявка подана» деп түшүп калат бул жака. Мисалы, 136 мен заявка таштадым. Мынакей, достор, менин чыгарып аткан акчаларым переведено, мына жашыл болуп турат баардыгы. Биринчиси мына 30-08 болгондо, августта катталганмын. Ошол бойдон мынакей «Успешно» деп турат, 69 рубль чыгарганмын. Иштесе болот, достор, актуалдуу болуп атат, өтө сонун, оңой жумуш, эч кандай кыйынчылык талап кылынбайт. Ушул жерден иштеңиздер. Партнерский программасын дагы колдонуңуздар. Партнерский программасы дагы өтө жакшы төлөп берет. Ушул сайттан иштеп алыңыздар, жакшы чыгып атат, жакшы төлөп атат. 1 сом салбайсыңар, задание аткарып эле.